Саламастарбы, НТС телеканалының түз эфирінде жаңалықтар менен танышып алыңыздар. Анымен Мирзат Муханов айтып берем. Садыр Жапаров президенттік шайлоодо жеңгени расмий жарыяланды. Борбордук шайлоо комиссиясы берген маалыматка караганда 3 563 574 жаран шайлоого катышса, алардын 79,20% тагырагы 1 505 248 Садыр Жапаровко добуш берген. Белгилүү болгондой, жаңы шайланган мамлекет башчынын ант берүү салтанаты 28 январда Токтогул Сатылганов атында улуттук филармонияда өтөт. Инаугурацияга даярдык көрүү үчүн атайын уюштуруу комитети түзүлгөн. Аны президенттин аппаратынын жетекчиси Сүйүнбек Касманбетов жетектейт. БШКдан билдиришкендей, добуш берүүгө катышкан шайлоочулардын 1%дан ашыгынын добушуна ээ болгон 7 талапкерге күрөө акысы кайтарылмай болду. Алар Садыр Жапаров, Мыктыбек Арстанбек, Клара Соронкулова, Имамидин Ташев, Абдил Сегизбаев, Адахам Адумаров жана Бауыржан Төлбаев. 10 кандидат бул мүмкүнчүлүктөн ажыраган. Муну менен республикалык бюджетке 11 миллион сом которулат. Каравалта шаарында сулуулук салонун жамынып алып, кумар оюндарын уюштуруп жүргөндөр аныкталды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынан билдиришти. Каравалтадагы Карл Маркс Бейшен Алиев көчөлөрүнүн кесилишиндеги Лаванда сулуулук салонун жамынып алып, онлайн кумар оюндарын уюштурган жер астындагы кумар клубу табылды. Тинтүү учурунда атайын программалык камсыздоо, акча жана башка нерселер менен компьютердик жабдуулар орнотулгандыгы аныкталды. Текшерүү учурунда кардарлар болгон. Аталган факты сотко чейин көндүрүшкө алынып, учурда тергөө жүрүп жатат. Кыргызстанда 42 күндүн ичинде коронавируска кабылгандар кескин көбөйө түштү. Бир сутка ичинде дагы 155 адам оору жугузуп алганы белгилүү болду. Эң көп учур Чүй областында катталды. Аталган аймакта 63 киши бейтаптардын катарына кошулду. Ал эми Бишкек шаарында 42 адам вирус илештирип алган. Өлкөдө илдет катталган күндөн бери жалпы 83585 жаран жабыркады. Ал эми соңку сутка ичинде 136 бейтап коронавирус инфекциясын жеңип үйлөрүнө чыгарылды. Белгилеп кетүүчү нерсе, Кыргызстанда профилактикалык эмдөөлөрүн календарында кирген вакциналардын муздак чынжырын камсыз кылуунун алкагында 2122 даана адиштештирилген муздаткыч жабдуулар иштейт. Алардын ичинде 79% +2 +8 градуска чейин температураны кармап турууга ылайыкташтырылган муздаткычтар, -12 -15 градуска чейин температураны кармап турууга ылайыкташтырылган муздаткычтардын саны 18% түзөт. Ал эми -15 -20 градуска чейин муздак температураны кармап турган муздаткычтардын саны 3% түзөт. Коронавирустун жаңы штаммынын кирүүсүнүн алдын алуу максатында Кыргызстанга келүүчү жактар үчүн текшерүү алгоритмине өзгөртүүлөр киргизилди. Ага ылайык эми самолеттун жүргүнчүлөрүнө сурамжылоо өткөрүлөт. Учак менен келген учурда анкеталар санитардык карантиндик посттордун кызматкерлерине берилет. Ошондой эле аэропортто дене табын өлчөө, санитардык ченемдердин жана социалдык очолонуу талаптарын сакталышы, ПЧР анализи текшерүү алынат. Эгерде клиникалык көрсөткүчтөр байкалган учурда ооруканага жаткырылат. ПЧР тесттин мөөнөтү учуу узактыгына же авиакаттамдын кармалуусуна байланыштуу жүйөлүү себептер менен 72 сааттан өтүп кетсе жаран аэровокзалда тест тапшырат. Ал эми УНА менен мамлекеттик чек арадан өтүүдө кыргызстандык жарандар, чет элдиктер жарандыгы жок жактардан акыркы 72 саат ичинде жасалган ПЧР анализинин таза чыккан маалымдамалары талап кылынат. Дене табы өлчөнүп, санитардык ченемдердин жана социалдык очолонуу талаптардын сакталышы текшерилет. Коронавирустун клиникалык белгилери байкалса ооруканага жаткырылат. Ал эми байланышта болгон адамдар менен анкета толтурулуп, очолонууга жөнөтүлөт. Бизге учуп келе жаткан кыргыз жарандары үчүн ПЦР анализин талап кылынбаса, азыр ошол 23 январдан баштап бизге учуп келе жаткан кыргыз жарандары өзү менен кошо ПЦР отрицательный ПЦР анализин алыш керек. Ал анализи болбосо авиакомпаниялардын мүчөлөрү сиздерди учакка кабыл албайт. Жана ошондой эле жаңы дагы өзгөчөлүк бул анкета киргизилди. Анкеталарды ошол учуп келе жаткан учурда авиакомпаниялардын бортпроводницалары сиздерге ошо учактын ичинде таратылып берилет. Ошо учактан сиздер ошол анкетада
керектүү маалыматтар, анкетага жазыла турган керектүү маалыматтардын баарын толтуруп, келгенден кийин аэропорт Манастан, же аэропорт Манас Оштон, же аэропорт Сыкөлдөн ошол саламаттык сактоо министрлигинин кызматкерлери СКП деп коебуз, ошолорго тапшырууңуздарды керек. Сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка маалыматтар МТС Чекит KG сайтына дагы жайгаштырылат. Саламатта туруңуздар.